Мына азыр кетип атсам, мына Мусаканын өзүнүн минип жүргөн машинасы. Спринтер. Спринтер. Кайсыл жакта булак болсо, ушул барат ошол жерге. Бул сатылат. Өзүңүз характеристикасын бир четтен айтың, а? Жылы 2005 жылкы. 2.2 объем. Бортун өзүм кылдырдым. 100 миңден ашыгыраак расход кылдым. Металлы жакшы. Металлы жакшы. Дубль кабина. Эч кандай расход жок, короче. Машинага Култанын эле ичтерин тап таптаза бар жогу. Ону мен же чөп ташыбайт экенмин. Же неме кылбаймын. Но кышындасы ала-букаларга, немелерге, баягы жабык машиналарга жүктөп жүрдүк да. Ошонго битте коневоз чыкты. Ачыгын айтайын, кудду ушундай спринтер экен. Эки ат батат. Үч ат батат экен. Үч ат батат. Үч ат батат экен. Анан ушундай дубль кабина экен. Закрытый, жабык. Ооба. Анан кийин кичине ал арзаныраак экен мунга карагандачы. Закрытый, жабык коневоз, чисто мындай заводской коневоз. Эми ал только ошо ат ташып жүргөн бир эле ишти кылат да. Ооба, бир эле. Бул көп ишти кылат. Ооба, бул көп ишти кылат. Мен иш кылбайм да азыр буну. Мунун аркасы дагы атка неме. Эгерде бирөө алам деп калса, мунун өзүнүн родной эски борту, муну чыгарып туруп, ошону коюп алса дагы болот, чөп ташыйм деп, башка кылабы. Анысын дагы кошуп бересиз. Анысын дагы кошуп берем. Мунун устаныкында турат. Мен ошону алып койсом, мен ат ташыйт экенмин. Булакка барамын, анан кийин дагы атты алса, бирден ат алам, башка нерсе жок. Айылдан чөп алсак, балдар экөө ташып берет, тракторлорго жүктөп чыгабыз баары. Талаага киргизген эмесмин. Ошо. Мотор май жебейби? Мотор май жебейт, эч нерсе. Коробкасы дагы жакшы. Коробкасы дагы жакшы. Анан өзүбүзгө Нокен базар коргондарга вариант бар. Мына, туугандар. Өзүбүздүкүлөргө жакын орток, а? Ошончо пулуну берсе, калганын вариант сүйлөшүп ала беребиз. Бааны кандай айтасыз? Бааны өзүм 15 500гө алган болчумун. Ошол варианты менен болсо, ошол баага айтам да. Нак болсо түшүп бересиз. Нак болсо түшүп беребиз. Документтери баары таза. Документтери баардыгы таза. Мына машинанын сөөгү таза, ака. Машинанын сөөгү таза. Буну өзүм өтө капризный адамдан алганмын. Машинанын өтө катуу таза минген, анан таза тандап жүргөн адамдан алганмын. Кыйнабады буюрса. Кыйналган жок. Мен дагы кыйнаган жокмун. Мен бир поляга кирген жокмун. Только ушу трассада. Узагы бир жолу Бишкекке барып келдим. Пустой барып, пустой келдим анда. Кулак чаап бир жума жүрдүм, аяка барып ким машинасы сурамагыла. Муну аркасына, дубль кабинасына менин акемде дагы бар эле, 12 адам жөн эле батып кетчү эле да. Биз эң көбү тогуз адам чыктык. Мына. Ичине. Общий тогуз адам. Эми беш адам кеңири барып келе берет да. Өзү документинде канча адам? Документинде билбейт экенмин. Карабагансыз, а? Жазып койгон бирок. Баллондору жаңы экен, ака. Баллондору жаңы. Мына сырт эле айтып турат, мына. Мынаяктар эле. Анан дагы эките Тиштери жаңы дагы жакшы запаскасы экен. бар. Аларды да кошуп бересиз. Ооба. Өткөндө ошо кышындасы Бишкекке кетип деп радиаторуну, печкаларыны полный жаңылап чыктым. Мына. Мындайча айтканда, ишеничтүү машина экен. Ак жүктөгөнгө кылгандыр да. Маалыматты колдон келишинче эле алып бердик окшойт. Бул жагында багажник деп коебу? Ооба. Өзүнүкү родной экен. Мына ушул машина. Эми дагы жууп, арчып, тазалап, баягындай сатууга кое турган болсо дагы мына ачылат. Азыр чаң экен. Ойдо жок эле тартылып атат. Мына анан кийин жанагындай варианты хам болсо керек, а? Ат берем, бээ берем десе деле, э? Ооба. Мына эми бул ишиңиз. Ат болсо жакшы экен да го, бирде бир машина алып ат калмаштыр. Базарга барып, эки жолу барып, ошол машина албай турган болдум да. Биз алиги үйрөнүп калган үчүн ат сатыш оңой экен да бизге. Ооба. Клиентибиз Сен машинага караганда дең, а? Караганда. Мына, туугандар, каналыбызга жазылып, лайктан басып койгула. Ушу Мусаканын спринтерин алам дегендер болсо, экранга чалгыла, экрандагы номерге. Озеки дагы айтып койсоңуз болот телефон номерин. 0551 31 44 44. Мына баардык варианттарын караштырып, сооданы кыла бересиздер. Соодагер адамдан тез эле, шыр эле бүтүп кетет. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух. Жалал Абад областы, Нокен району, Арал айылында турат.